Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу бизнес партнерлор! Биздин сайтыбызга, Фаберлик сайтыбызда бир аз дизайндер өзгөрүлдү, бир аз өзгөрүү киргизилди. Эми мен сиздерге ошол боюнча кичине информация берип коеюн. Албетте, биз сайтка биринчиден эле ошо заказ жазыш үчүн киребиз, анан структурабызды карап туруш үчүн киребиз. Бул биздин личный кабинетибиз. Азыр биз товар салыш үчүн мына баштыкчаны басабыз. Менде интернет начар болгондугуна байланыштуу мен сиздерге ар бир шагты көрсөтүп бере албайм, бирок баса белгилеп, баса белгилеп айтып бергенге аракет кыламын да. Бир аз гана дизайн боюнча өзгөрүү болду, бирок анчалык деле эмес. Вот менде могу жерде лайт деп жазып атат, интернет слабо иштеп атат. Так, «Заказ по артикулу» деген жерге мурдагыдай эле заказды жазабыз, допустим, 2121. Бул жерге наименованиясы чыгат, товарыңыз чыгат, ваша цена, сүрөтү чыгат, бирок азыр менде чыкпайт, потому что менде интернет жай болуп атат. Анан если салыш керек болсо, ой, кечиресиздер, эгерде мынакей уже чыгып калыптыр 2121, добавить кылыш керек болсо, вот добавитьти басасыздар. Анан же болбосо вот «Переместить в корзину» дегенди басасыздар. Жок, кереги жок болсо, закрыть деле басып коесуздар. Анан могу жерде «Персональные акции» деген пункт бар. Бул жакта эмнелер болот? Бул жакта купондор, сары карточкалардын белектери, специальные предложениялар, каталог, бонустар, пробниктер. Айтор, именно персональные акции ушул бөлүмдө. Эми бул жерден биз мына «Подарок за заказ» дегенге киребиз, себеби эжеде подарка бар экен, ошону салып беремин азыр. Так, тканевая энергия, витамин С обязательно керек болот баардык эле эмеге. Анан коллаген да келет, пептидами дейт, восстанавливающая маска для ткани тоже баары, баардыгы тең сонун сонун маскалар. Давайте эми мен өзүм эле тандап коеюн бул жерден энергия менен. Так, алоэ баардыгына жагат, алоэ без мятежность, алоэ восстанавливающий же мына сиянияны кошуп коеюн. Мына эки масканы салдым, эми «Применитьти» басамын. Эже экөөнү мына карасаңыздар, 50 тыйындан келди. «Ваш бонус» деп турат. Бул жерде активатор ала турган болсо, 249 сомго алса болот экен. Так, Эксперт Фарма дезинфицирующий гель для рук алса болот экен, мужской ароматтарды 315 сомго алса болот экен, тушь для ресниц Глэм Тим сериясынан арзан алса болот экен. Айтор, бул жерде арзан келгендери. Эми кийинки пункт «Каталоги» дейт. Бул жакта 10 сомго жана 40 сомго, 15, 17-чи каталогдор 40 сомго, ал эми азыркылар 10 сомго келди. Специальное предложенияда эмне бар экен? Бул жерде пикок таразасы бар. «Пробники» деген жерди ачып карайбыз. Күйгүз сап эле. «Пробники» деген жерибизде мынакей уход за лицом в мини формате, найди средства, подходящие твою кожу. Мына кремдерди алгандан кийин, чтоб кремдер бетиңиздерге жакпай калбаш үчүн, мына жерден «Выбрать товарыны» басасыздар. Бул жакта эмненин пробниктери бар? Бул жакта пробник Blue Beauty Lab, Beauty Labтын жанагы аябай башкача да, булчу как тональный дейин десең, тональный да эмес, айтор, крем, фотошоп крем да. Ошондой эле трансформер Айсеул сериясыныкы, пробник пробуждающего крема для лица Океаниумдуку. Мына ушул жерде үчөөнүнүкү бар экен. Так, дагы эмненики бар? Дагы декоративная косметика, жанагы. Так, отурабыз, «Выбрать товар» басабыз. Басканда бул жерде мынакей, вот помаданын пробниктери 55 сом, кичинекей пробниктер болот. Оозуңуздарды боеп көрүп, анан жаккан цветин кетирсеңиздер болот да. Вот тоналка. Биякта тоналканыкы, анан помаданын пробниктери экен. Вот, тоналканыкын мурда көрчү элем, эми бар экен. New Serum, бул дагы Glam Team сериясыныкы, пробник тоже. Вот, цветтерин тандай албайм десеңиздер, мынакей, пробниктерин аласыздар, сүйкөп көрөсүздөр. Тоналканыкы 65 сомдон экен пробниги. Кандай идиште болот экен? Наверное, кремдердики сыяктуу эле болсо керек. А вот момундай эмеде болот экен, упаковкасы мындай болот экен, «Glam Team» деп жазылып турат. Так, дальше кеттик. Ой, корзинадан чыгып кеттим, корзинага барып алайын азыр. Айтор, биз персональный акциянын баардыгын карап көрдүк, вот, карап көрдүк, бизге керектүүлөрдү салдык. Вот, биякта 50 тыйындан подарокко түштү. Еще бияка, мынакей, самый главный, эже картасы түштү, купону. Эми келиңиздер, точканы, «Выбрать точку доступа» кылып алалык. Мен өзүмдүн офисимдикин жазамын бул жерге адресин. «Выбрать из списка». Бул жерден обязательно Кыргызстанды белгилейбиз. Белгилебей койсок, бери жагы ачылбайт. Кыргызстан, Бишкек деген жерден. Так, Чуйская область, областтан менин офисим Чуйская областька карайт. Город деген жерден село Көк Жар. Вот, село Көк Жарга кетти. Так, «Из списка». Бул жерде, мынакей, бирөө эле бар. «Сохранить и сделать по умолчанию». Все, адресибиз бар. Эми биз «Продолжитти», мынакей, мына жерден басабыз. Дагы бир сыйра заказдарыбызды карап чыгабыз. Эми жалпы суммасы, мынакей, 1084 сом, доставка 32 сом, к оплате 1116 сом 93 тыйын. Мурункудай эле «Утвердить заказ». Вот, эми товар качан келет деп чыкты. Так, 13үндө заказ жазылды. Дата поступления на пункт выдачи 18-ноябрь деди. Анан кээ бирөө заказ жазып алып эле: «Товарым качан келет?» — дейт. Вот, товары качан келет, сразу эле чыгат бердик. Эмнелерди заказ кылганын билбей калса, вот, «Подробнее» дегенди ачып карайт. Вот, ачып карайт мынтип. Так, анан вдруг бирдеке унутуп калган болсо, вот, могу жерде карандаш бар, ушуну басыш керек. Азыр кийинки видеодо кантип редактировать этет, ошону көрсөтөмүн. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Өзүңүздөр заказ жазганды тезирээк үйрөнүп кетиңиздер. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Эгерде сиздер ушинтип личный кабинетке кирип, өзүңүздөр заказ жазганды үйрөнсөңүздөр, анда сиздер, вы молодцы, анда сиздер сөзсүз бул бизнесте ийгиликке жетесиздер.